Салык жеке ушу башынан эле ишенип, өзүм чогултуп баштадым да. Негизи азартный окшойм. Өзүм ошо чогултуп, үй бүлөсү менен чогултуп, күйөөм өзүнчө, балам өзүнчө. Ну вот у нас эме болчу да, кимибизге повезет депчи. Анан Кудайым буйруп, мен ошо утуп калдым да. Мен биринчи ишенген жокмун. Первый раз өзүм площадь ка барып катышып, во второй раз тоже по телевизорам сидела, а третий раз вот эме, унутуп калыптырмын да өзүмчү. Потом мага позвонили, поздравили, өзүм ишенген жокмун. Анан сразу салык чектин интернетке кирип карасам, менин фамилиям жүрөт. Аябай кубанып, ушундай секирип өзүмчү. Утуңуздар, бул аябай чын экен, аябай ишендим. Телефон уттум, Samsung. Билеттер болсо 418 билет бар болчу. Көбүнчө ошо Глобустан, аптекалардан, Куликовский торт, ушулардан алчумун чектерди, ошолорду өткөрчүмүн. Жолдошум алып келет чек, өзүм алып келем, ошентип өткөрүп аттык. Ошо салык чекти маршрутка айдайбыз 818-каттамда. Ошо заправкадан топтоп жүргөн чектерибиз бар эле, 300 канча билетим бар эле. Кичинекей болсо да татыктуу, үй бүлөмө бир керектүү пылесос утуп алдым. Ошо ойноңуздар, утуңуздар. У меня было 256 билетов, я выиграла холодильник. Помогали мне как и домашние, так и на работе мои коллеги. Лотерею я узнала через инстаграм-страницу Салык Kg, скачала в мае месяце и активно участвовала. Сейчас вот они объявили о конкурсе в 2023 году, и все мои знакомые также планируют участвовать. Я пожелаю вам удачи, участвуйте, выигрывайте. Я выиграла стиральную машину, у меня было где-то 80 с чем-то билетов. Вот, тоже совершенно случайно, было очень приятно. У друзей брала, там, но в основном сама какие-то у родителей брала. Мне рассказала подруга, которая участвовала в двух других турах. Бишкек шаарынын тургунумун. Мен iPhone 13 телефонун уттум, 68 000 сомго соода кылыптырмын. Салык кызматкерлерине ыраазычылык билдирем. Билеттерди үй бүлөм менен чогулткам, кызым, балам, үчөөбүз чогултуп. Собирала билеты очень давно, наверное, в течение полгода. Ну, никогда не придавала этому значения, но так все собирают, и я собираю. И вот удача улыбнулась, играйте, выигрывайте, верьте. 200дөн ашык билетим бар болчу. Атам, келинчегим, баарыбыз ойноп, стиральный машина утуп алдык. Уткула, ойногула, бул чындык. Ушуга башынан баштап катышып, мына жаңы жылдын астынан телефон утуп алыптырмын деп, өзү келе албаганына байланыштуу мага ошол моменттен баштап эле мага айтып калды, сиз мага алып салып ийбиз деп. Ошол Сүлүктүү шаарынан утуп алды иним. Ошол жакта катышып, башынан баштап катышкан деп айтты сүйүнгөндөн ошол. Выиграла я стиральную машинку, но я не ожидала, честно сказать. Мне посоветовали, я попробовала. Советую всем. Мы собирали всей семьей. Мне помогал муж. Ну, у нас в основном АЗС. Очень старались. Все три тура. Мен iPhone 13-ү утуп алдым салык чектен. Ошо аябай кубандым, башында ишенген жокмун. Биз жолдошубуз экөөбүз чогулттук, ал өзүнчө, мен өзүнчө. Ошо мага буйруптур, үчүнчү турда утуп алдым. Рахмат салык чекке. 57 билетим бар болчу. Ойногула, уткула, самое главное — верить.